Жалал-Абад шаарында 300дөй таштанды салуучу заманбап урналар алынды. Мындай ыңгайлуу контейнерлер учурда шаардын дээрлик бардык аймагына орнотула баштады. Унаа көтөрүүгө ыңгайлуу 4 дөңгөлөктүү урналар эмиминтип, кызматкерлердин да ишин бир топ жеңилдетүүдө. Жаңы техникалар келип, контейнерлер келип, кыйналбай калдык. Анан кийин элдерден суранып, ушу контейнерге чытасаңар, жерге чытабай, кол менен салып атабыз мынакей. Толуп ашып кетчү бардыгы. Анан кийин ушу техникалар бузулуп жетишпей калат эле. Азыр жакшы болуп калды. Мына жаңы контейнер келип, жаңы машиналар келип. Тургундардын кайрылууларын эске алуу менен шаардын тазалыгын камсыздоо максатында Жалал-Абад тазалык мекемесине жыл башынан бери 8 жаңы техника алынды. Ал жаратылышты өнүктүрүү фонду жана жергиликтүү казынадан каржыланып, азыркы тапта шаардын тазалыгын камсыз кылуу үчүн 24 саат бою кызмат көрсөтүүдө. Биздин ушу мэриянын бийлигинин колдоосу менен ошолордун бүгүнкү күндө тазалык ушунчалык тиги проблемалуу болуп атканын эске алып, көңүлдү мына шаардын бийлиги көңүлдү ошо тазалык жакка буруп, мына тазалыктын шарты ошондон улам шарты түзүлдү деп айткым келет. Андан сырткары аталган мекеме жол буун иттердин көбөйүүсүн азайтуу максатында таштанды таштоочу жайга атайын нан калдыктарын таштоочу 26 даана урна коюлган. Мындай ыкма тазалык ишканасынын ишин жеңилдетет. Шаардын тургундарынан жана конокторунан суранып кетем. Мына атайын сиздер үчүн, шаардыктар үчүн, коноктор үчүн ушу шарттарды түзүп берүүбүзгө Жалал-Абад шаарынын мэриясы бүткүл күч аракетин жумшап жатат. Ошого мына мусорду ушул урнага алып кеп таштасаңыздар, мына атайын нан үчүн деп, жалаң гана нан үчүн деп биз атайын бөлдүк. Бул жерде жалаң нанды гана таштаса болот да. Ошон үчүн сиздерден сураныч, шаарыбызды таза сактайлы, тазалык бул ыймандын жарымы деп коет. Белгилей кетсек, шаардын таштандысын алып чыгууда Жалал-Абад тазалык мекемесинде жалпы 20 техника бар. Бүбүсара Орозалиева, 7 канал, Жалал-Абад шаары.